Ош шаарындагы Алтын Уя үйбүлөлүк балдар үйүндө учурда 12 бала тарбияланат. Алардын 10у мектеп курагындагылар болсо, 2 наристелер. Улуусу 17 жашта, кичүүсү 1 жашта. Балдар үйүнүн негиздөөчүсү Тамара Токтомаматова алардын энеси. Балдарга биз жөнөк ийим кийгизип, тамак ичирип коюп эле билим бердик, же тарбия бердик дебешибиз керек. Балдарга деген билим беришибиз керек биз эң негизгиси. Келечекте өздөрүнүн нандарын өздөрүн таап жеген, ыймандуу, ынсаптуу келечекте ошол бир кыргыз жараны болуп чыгыш керек булар. Толук кандуу мен ушуга басымды коюп жатам. Аталган балдар үйүндөгүлөрдүн баары ата-энесинен ажыраган, багар көрөрү жоктор. Алардын баарына балдар үйүнүн жетекчиси мээрим берип, өз баласындай асырап чоңойтот. Ал бүгүн аталган балдарга мамлекет тарабынан көңүл бурулуп, ар бирине 500 000 сомдон берилерин угуп, жетине албай сүйүнүп жатканын айтты. Көп интернаттарда 18'ден чыгып кетип, анан балдар жаман иштерге барып атат, э? Урулукка барат, жана башка жаман иштерге барат. Анткени ошо карыз калып атат да. Анан бул 500 000 деген депозит салып атат. Же окууга жумшайбы? Балдарга өтө чоң стимул да бул. Ош шаарындагы Алтын Уя үйбүлөлүк балдар үйү 2006 жылы түптөлгөн. Мына ошондон бери 16 жыл аралыгында мындан 20'дан ашуун улан кыздар 18'ге чыккан соң тарбияланып кетишкен. Бүгүнкү күндө алардын айрымдары мына ушул балдар үйүндөгү балдардан келип кабар алып турушат. Акылы ак, акча таппай акыл тап дейт. Алардын бири 21 жаштагы Темир Муканов. Наристе кезинен балдар үйүндө тарбияланып, учурда соода дүкөндөрдүн биринде иштеп жатат. Ал өзү сыяктуу багар көрөрү жок чоңоюп жаткан балдарга мамлекет тарабынан көңүл буруп жатканына кубанат. Анткени буга чейин мамлекет тарабынан мындай көңүл буруу болгон эместигин айтат. Көпчүлүк 18'ге чыккандан кийин кароосу жок калып, оорлук, кылмыш сыяктуу терс көрүнүштөр менен алектенип кеткен учурлар бар. Ата-энесинен ажыраган балдарга 500 000 акча бертат экен. Бул аябай жакшы кабар чындыгында. Мындай балдар азыр аябай көп. Бир жагынан өкүнүчтүү, бирок бир жагынан ошо мамлекет жардам берген аябай жакшы. Биздин государство кылып аткан нерсе бул аябай сонун жаңылык болуп атат. Мен үчүн чындыгындачы. Булардын бул ишине дагы ошол акча кийин балким чогулуп, бул ишине обязательно таасир этип мен ниет кылам. Ушул жылдан тартып мамлекет тарабынан багар көрөрү жок ата-энесинен ажыраган балдарга 500 000 сомдон берилет. Алар үчүн 270 миллион сом банктарга депозитке жөнөтүлөт. Ал сумма банк эсебине салынып, бала 18'ге чыкканда гана колуна алат. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров билдирди. Социалдык саясатта биз президенттин жарлыгын даярдадык. Тоголок жетимдерге 18 жашка чыкканда 500 000 сомдон берилет. Азыркы күндө өлкөдө 1868 бала тоголок жетим бала бар экен. Алар үчүн быйылтадан тартып атайын счеттордун баары ачылып 270 миллион сом которулуп берип атабыз. 18'ге чыкканда балдар же окууга ал жерден акчаны ала алат, же болбосо өзүнө үй сатып алганга мүмкүнчүлүк берип атабыз. Калктын аялуу катмарына көрүлүп жаткан камкордукту коомчулук менен кошо эл өкүлдөрү да колдоого алып жатышат. Депутат Алишер Козуев томоло жетим балдарга кам көрүү эң жакшы жаңылык экенин айтып, бул кадам менен мамлекет алдыга жылат деп төмөндөгүлөргө токтолду. Биринчи кезекте ушул жанагы эң чоң азыркы күндөгү жакшы жаңылык десек дагы болот, 500 000 сом толук жетимдерге ыйгаруу боюнча. Муну эми ким ойлогон болсо дагы, эми ошону ишке ашырган сиздерге дагы чоң ыраазычылык. Эми жетимдин башын сылай турган болсок, буюрса алдыдагы пландарыбыз жакшы эле ишке ашат го деп ойлойм. Ошого утурлай эле ушул кыскача айтып койсоңуз, кандай мисалы бир үй бүлөдө 5 жетим боло турган болсо ар бирине берилеби, качантан башталат, кандай кагаздар даярдаш керек? Азыр ошонун үстүндө иштеп атабыз, бирок жалпысынан тоголок жетимдер да. Бүгүнкү күнү биринчи этапта тоголок жетимдер болуп атат. 1868 экен, ар бирине счет ачабыз. 18'ге чыкканда 500 000 сом алат да. Мына бүгүн азыр 16 жашта болсо, андардын счетуна азыр 300 же 400 000 сом салып коюп, 2 жылдан кийин 500 000 болот. Быйыл 500 000'ге ала турган бир 3-4 бар экен, 18'ге чыкса, быйыл биз счетуна сразу ушу 500 000'ден салабыз. Ата-эне мээримине муктаж балдардын келечеги үчүн бул жакшы жышаанды аялуу катмардагы балдарды коргоо долбоорунун координатору Кундуз Каримова да туура баалоодо. Анткени балдар үйүнөн тарбияланып эрезеге жеткен балдардын көпчүлүгү колдоого муктаж болушат. Балдар үйүнөн кеткенден кийин балдар кайсыл жака барышын билбейт, үйү жок болот, же акчасы жок болот, жумушка киргенге мүмкүнчүлүгү жок болот, билими жок болуп калат. Ошого бул жакшы кам көрүү болду да мамлекет тарабынан. Бул 500 000 деген бул толук жетим балдар үчүн азыр Кыргызстанда окуй турган болсо окуусуна иштетилиши мүмкүн, же болбосо үй ала турган болсо үйүнө
чоң жардам болот да. Белгилей кетсек, азыркы күндө өлкөдө 1868 тоголок жетим бар. Анын 89-у Ош шаарында. Алар үчүн эми бул жылдан тартып банктарга депозитке акча жөнөтүлөт. Самара Асанова, Уран Адишев, ЛТР, Ош шаары.